Эмгекчи кандай жаз убак, жай айдап айыкка зыят. Сен боюп каят ырыскың, кечиксең эле азыраак. Артыңда элдин кайбагың, атаңа тийсин жайдамың. Жумушту жаса жарышып, жумшартып түбүн айманын. Маңдай тер казый төгүлсүн, пайдасын кийин көрөсүң. Бай болуп каят бышканда, бакчанын жесең мөмөсүн. Эмгек кылсаң жашыңдан, дөөлөт кетпейт башыңдан деп насиятын балдарга айткан экен акыйман. Дарак жашыл, жер жашыл, гүлдөр жайнап ачылган. Байкап көрсөм, баарына жаз боёго чачылган. Жаратылыш жаңырып, жазда көркүн артыптыр, мекенимди сулуулап, мезгил сүрөт тартыптыр. Кыдыр тоону, талааны кубант ыйкан боону, жамгыңдан жашарып жадырасын жамалы. Бир өгүз көк шүбөлүү суу жээгинде капасыз оттоп жүрөт өз эркинче. Бир кезде чөпкө тоюп токтоп калды, ээн эркин ошол жерден суусун иче. Тушуна бул өгүздүн бака келди, жанында жолдошуна: «Кара мени, досум, мен өзүмдү өзүм чоң кыламын, байкап туруң, дал өзүңдөй болом», — деди. Толтуруп эки үч эсе жүйдү. «Кандаймын?» — жолдошуна «Кара», — деди. «Баягы кейпиң такыр өзгөргөн жок, чоң эч сенде жокко белги. Эмичи, эми кара, досум, кандай болдум? Азыраак баягыдан жоон болдуң, өгүздүн туягынан чоң эмессиң, эч пайда чыкпас, досум, эми койгун». «Кара», — деп бардык болгон демин алып, алайып эки көзү чыгып калды. «Эмичи, эми кара», — деген кезде жел толуп, ошол жерден тарс жарылды.